Көкбөрү боюнча республикалык мелдеш Борбор калаада бир жумадан бери өтүп жаткан. Беттешке өлкөнүн 7 дубанынан 16 тайпа катышып, кыл чайнашкан эреендер улак сүйүүчүлөргө кызыктуу оюн тартуулаганы маалым. Бүгүнкү финалдык беттешке жалпыга маалым болгондой Таластын Ынтымак командасы менен Оштун Достук тайпасы беттешишти. Кыл чайнашып намыска бек турууга тайпанын мүчөлөрү кылдат даярданышыптыр. Оюн башталып, анын биринчи бөлүгүндө эле Достук тайпасынын уландары активдүүлүгүн көрсөтүп, атаандаштарынын тай казанына улак салып эсепти алгачкылардан болуп ачып беришти. Эсепти теңөөгө белсенишкен Ынтымак командасы оюндун экинчи бөлүгүндө катуу киришишти. Бирок алардын атаандаштары дагы оңой эмес эле. Тайгазандарын коруп, анын жанында кыл чайнашып кызыктуу оюн көрсөтүштү. Соңунда Ынтымак командасынын эреендери эсепти теңеп улак салышты. Үчүнчү айлампадагы чечүүчү мөөнөттөр эле эки тайпа тең жеңишке катуу аракет кылышты. Башында Ынтымак командасы оюндун убактысын созуп, атаандаштарынын жолун кыйла-торогону менен оюн аяктап бараткан мөөнөттөрдө Шамдагай улакчы Нуржан Мелисбек уулу эсеп чечүүчү улакты Достуктун тай казанына таштаганга үлгүрдү. Ошентип оюнда 2-1 эсеби менен республикалык мелдештин жеңүүчүсү Таластын Ынтымак командасы аталды. Былтыркыга салыштырмалуу былтырда ушу эки команда менен ойноп финалга чыкканбыз. Быйыл да аябай күчтөнүшүптүр. Биз да ошол кышы менен даярданганбыз. Өзүбүздө Таласта район мелдештерибиз бар, ошонун арасынан тандалган балдар, бул жерде да жакшы балдар. Ошол мээнеттин аркасында болдуго деп ойлойм. Сыйлык тапшыруу аземине өкмөт башчы Сапар Исаков, президенттик аппараттын башчысы Мухаммедкалый Абылгазиев баштаган бир катар жетекчилер катышты. Мыкты чабуулчу, мыкты оюнчу жана мыкты ат наамы өз ээлерин таап, акчалай сыйлыктар менен сыйланышты. Жалпы байге фонду 800 000 сомду түзүп, баш байгеге 400 000 сом, экинчи орунга 200 000, үчүнчү орунга 100 000 коюлган. Жеңүүчү команданы дагы чын диlimden куттуктайм. Алдыда дүйнөлүк көчмөндөр оюндары келатат. Мына Кудай буйруса Кыргызстандын желеги абдан бийик желбиресин. Мен ошону айтат элем, ошону тилейт элем. Кудай буйруса Кыргызстаныбыз өнүксүн. Кыргызстаныбыз Борбор Азияда эң бир мыкты мамлекеттердин бири болсун. Баарыңыздарды дагы бир жолу куттуктайм. Эреендерди сүрөп, оюнга баштан аяк күбө болгон көрүүчүлөр да көп болду. Ат майданга батпаган улак сүйүүчүлөр жанындагы талбактардын башына чыгып, оюнду тамаша кылышты. Ал эми коопсуздук жагын тартип сакчылары тыкыр көзөмөлдөп, улуттуу мыйзам бузуу фактылары катталган деле жок. Белгилей кетсек, былтыркы республикалык беттеште да Достук менен Ынтымак таймашып, 8-7 эсебинде Таластын көкбөрүчүлөрү чемпион аталган. Кийинки беттеш эми 31 августта Кыргызстандын эгемендүү күнүнө карата уюштурулмакчы. Шайыр Жунусалиева, Эрмек Райымбеков, Нью ТВ.